Мурдагы министр Динара Сагымбаева Азиз Батукаевтын түрмөдөн бошотулушу боюнча камакка алынды. Мурдагы саламаттыкты сактоо министри Динара Сагымбаева Крим Төбөл Азиз Батукаевтын камактан бошотулушу боюнча суракка чакырылып, андан кийин камакка алынган. Бул маалыматты Ички иштер министрлигинин басма сөз катчысы Бакыт Сейитов азаттыкка билдирди. Маалыматка караганда Сагымбаева Бишкек шаардык убактылуу кармоо жайына киргизилген. Аны менен кошо жазык аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасынын кеңешчиси Калыбек Качкыналиев дагы камакка калынды. Кармалгандар коррупцияга аралашкан, документтерди жасоого жана кызматтык жасалмалоого катышкан деп шек саналууда. Кылмыш иши боюнча тиешелүү иликтөө иштери жүрүүдө. Өзгөн районун Эркинтоо айылында жумурткадан 4 буттуу жөжө чыккандыгын жергиликтүү тургундар турмуш басылмасына билдиришкен. Маалыматка караганда 4 буттуу жөжө бир жума мурун жумурткадан чыккан, бирок артында пайда болгон 2 бутун көп иштетпейт. Ал башка жөжөлөрдү эле басып жүрөт. Кыргызстандын аймагына күйүүчү майды мыйзамсыз ташып келип саткандар боюнча сотко чейинки иликтөө иштери жүрүүдө. Бул туурасында экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат билдирди. Маалым болгондой, Таластагы кыргыз-казак чек арасындагы чоң капка өткөрмө бекетинен күйүүчү май жүктөгөн оор жүк ташуучу автоунаа кармалган. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен тийиштүү эч кандай документтери жок күйүүчү май куюлган автоунаа Таластан Чүйгө бара жаткандыгы аныкталган. Ошондой эле мыйзамсыз ташылып келе жаткан күйүүчү май сокулуктагы күйүүчү май саткан бекеттердин бири аркылуу сатылып жаткандыгы белгилүү болгон. Өзгөн шаарында унаасын башкара албай калып, жол четиндеги тосмону сүзүп токтогон айдоочу каза болду. Бул туурасында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын облустук өкүлчүлүгү билдирди. Кырсык кечээ күнү 2:30 чамасында Бишкек Ош унаа жолунда тактап айтканда Өзгөн шаарынын Манас көчөсүндө болгон. Өзгөн районунун 62 жаштагы тургуну өзүнүн унаасын айдап бара жатып, рульга ээ боло албай калган. Унаа жолдун четиндеги бетон тосмого урунуп барып токтогон, окуянын кесепетинен айдоочу кырсык болгон жерде каза тапкан. Шереметьево аэропортунда күйүп кеткен Сухой Суперджет учагына тийген чагылган бортко маселе жараткан, бирок ал анчалык опурталдуу болгон эмес. Бул тууралуу Коммерсант 41 адамдын өмүрүн алган кырсыктын себептерин иликтөөгө катышы бар булактарга таянуу менен билдирди. Эксперттердин пикиринде оор кырдаалды учкучтар өздөрү пайда кылган болушу ыктымал. Конуу алдында алар кыймылдаткычтардын иштөө режимин кескин көбөйтүп, ошол эле маалда учактын тумшугун ылдый түшүрүшкөн. Мындан тышкары учак жерге катуу урунуп баштаганда учкучтар аны кондурууну улантышкан. Эреже боюнча бул учурда кайрадан асманга көтөрүлүү керек болчу. Басылманын маектешинин билдиришине караганда эми тергөө 2 учкучтун кимиси бул катачылыктарга жол бергендигин аныктап чыгышы зарыл.